Всем, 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 всем спасибо. Шикарный салон. Себеби көптөн күткөн жакшы бир күн болуп атат. Кечээ күнү, 20-август 2020-жылы, биз ушул үй бүлөбүзгө дагы бир мына ушул Lexus борборунан 2020-жылкы жаңы унааны алганга камданганбыз. Азыр болсо эми буга чейин баягы Lexus центрден берип аткан учур аябай сюрприз болгон. Азыр болсо бизге мынакей саат 6га келгиле деп даярдап койдук деп айтышкан, ошого жараша баратабыз. Абдан жактырып жүргөн ушунчалык унаам болчу. Мен жаңы унааларды жакшы көрөм. Жакшы жаңылыгым бул мына ушундай жаңылык болчу. Классно. Спасибо моей команде. И всем, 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 всем спасибо. Выложим позже видео. Өзү чуу, эмоция, сүйүнүч, айдап ары бери катуу жүргөн нерселердин баарынан бир аз токтоп, өзүмө келип, азыр уже сторис тартып баштадым. Шикарный салон. Это, детка, Lexus. Новенькая машинка. Всего лишь 3 километра пробега. Сейчас потестим, поездим, попробуем. Кстати, вообще еще не ездили. Сейчас выедем в город. Это мой NX, вот, на который я уже езжу 2 года. Тоже покупала с салона с нулевым пробегом. Вот. Оставляем NX себе и вот так вот приобрели UX. Болду, рульда отуруп телефон менен колдонбой болбойт. Биринчи жолу мынакей Тойота центрдин перекресткасынан чыгып атабыз. Телефондорду койдук. Рульда жүрүп телефон колдонбой жок эми. Шарики. Достор, Анжелика жаңы машина алды. Спасибо. Анжела эженин жаңы тулпар менен куттуктайбыз. Бул жакта достору, ата энеси, кыздары баары. Снимай, снимай, снимай! Куттуктайбыз! Куттуктайбыз! Жаңы машина. Поздравляем! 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 Отуруп баратабыз. Бисмиллахи рахмани рахим. Какая машина! Силердин колуңарда.